Түз ода Лондон, BBC, саламатсыздарбы, эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Кытай Түндүк Кореядагы кризисти жайгарууда дипломатиялык аракеттерди күчөтүүгө чакырды. Бээжин Корея жарым аралында башаламандык менен согушка жол берилбейт деп белгиледи. Бангладешке аргасыз жер которгон рахинжа мусулмандарынын саны өсүүдө. Бириккен улуттар уюму соңку 24 сааттын ичинде 35 миңден ашуун качкын келгенин маалымдады. Кассини космостук кемесинин Сатурндагы миссиясы соңуна чыгып калды. 2 жумадан кийин кеме планетанын орбитасына кирип талкаланат. Кытай Түндүк Кореяга эмбаргону колдонуунун ордуна дипломатиялык аракеттерди күчөтүүгө чакырды. Кытайдын Бириккен Улуттар Уюмундагы элчиси Корея жарым аралында башаламандык менен согушка жол берилбейт деп билдирди. Бээжиндин АКШ менен Түштүк Корея аскердик машыгууларын токтотсо, Пхеньян өзөктүк сыноосун тоңдурат деген сунушун Вашингтон акарат деп мүнөздөдү. Иш түн ортосуна чейин уланат. Түндүк Корея керектүү мунайзаттын көбүн Кытайда жайгашкан компаниялардан алат. Түтүктөр мунайды Түндүк Кореяга чейин жеткирет. Пхеньян өзөктүк куралын дагы бир жолу сынаганына бир күн болду. Бул жерде иш токтогон жок. Вашингтон болсо Кытай Түндүк Кореяга каршы жетиштүү чара көрбөй жатканын айтат. Кытайдагы бул кафенин коноктору Бээжин чынында Пхеньянды кысымга алууга мүмкүнчүлүгү бар деген пикирде. Бул тургун менимче кандайдыр бир чара көрүлүшү керек. Аймакта өзөктүк куралдын сыноолору токтотулушу керек деген пикирин айтты. Кытайдын президенти Си Цзиньпин БРИКС уюмунун саммитин өткөрүү менен алек. Түндүк Корея менен Кытай тыгыз экономикалык мамиледе. Ал себептен Бээжин сүйлөшүүлөрдү сунуштап, санкцияларды жана аскердик эскертүүлөрдү четке кагып келет. Корея жарым аралында өзөктүк маселени жайгарууда күч колдонууга болбойт. Кытайдын товарлары Түндүк Кореяны көздөй көпүрө аркылуу үзгүлтүксүз кетип жатат. Бирок Бээжин чөлкөмдөгү башка мамлекеттердин аракеттерине тынчсызданышы ыктымал. Түштүк Корея менен Жапония өзөктүк курал иштеп чыгууга аракеттенши ыктымал деген сөздөр болуп жатат. Бул өнүгүү Кытайдын коопсуздугуна чоң көйгөй жаратат. Демек, Түндүк Кореянын өзөктүк курал программасы Кытайдын коопсуздук боюнча кызыкчылыктарына каршы келет. Кытай каалаган күнү Пхеньян менен соода алакаларын үзүп салууга мүмкүнчүлүгү бар. Арине Түндүк Корея өзөктүк курал жасоого жакындап калды. Ал эми бул түтүктөр аркылуу жеткен мунай дале токтой элек. Бангладештин премьер-министри дүйнө лидерлерин Мьянманын өкмөтүн 10 миңдеген рохинжа мусулмандарын артка кабыл алууга кысым жасоону өтүндү. Жетекчинин айтымында Бангладеш миңдеген качкындарга баш калкалоочу жай түзө албайт. Бириккен Улуттар Уюму 24 сааттын ичинде 35 миңден ашуун качкын Мьянмадан Бангладешке келгенин кабарлады. Рохинжа мусулмандары Мьянманын армиясынын зомбулугунан качып жатканын айтышууда. BBC качкындар лагерин көрүп келди. Эки гана күн мурун төрөлгөн ымыркай аймакта эмне болуп жатканын билбейт. Анын атеси рохинжа мусулмандары Мьянмадагы кыштагынан качып чыккан. Айылды аскерлер бутага алды деп айтылууда. Ымыркайдын энеси Хасина төрөй элегинде Бангладештик өзөй качышкан. Сапар оңой болгон жок. Биз дарыяны кайык менен өттүк. Аскерлерден абдан корктук. Бул жакка келгенден кийин үйүбүз өрттөлгөнүн уктук. Кыштактагылардын баары качты. Эч ким калган жок. Артка бара албайбыз. Миңдеген рахинжалар буга окшош лагерлерде баш калкалоодо. Алардын көбү бир нече күндөн кийин биринчи жолу тамак жеп жатат. Саат сайын аргасыз жер которгон рахинжа мусулмандары агылып келүүдө. Ага алардын айылдары өрттөлгөнү себеп болгон. Адам укуктарын коргогон Human Rights Watch уюму спутниктен тартылган сүрөттөрдү жарыялады. Анда Мьянмадагы кыштак толугу менен өрттөлгөнүн көрсө болот. Чек аранын аркы тарабынан кара түтүн токтобой көрүнүп турду. 10 күндүн ичинде 400'ден ашуун рохинжалыктар өлтүрүлдү. Турак жайлар өрттөнүп жатат. Андан тышкары көптөгөн зордук зомбулук фактылары катталууда. Алар Мьянмада болуп жатат. Зордук зомбулукту ким жасап жатканы анык. Аймакка эч кимди киргизбей жаткандыктан айтылган фактыларды тастыктоого мүмкүнчүлүк жок. Бирок качкындар лагериндеги рахинжалык мусулмандар артка кайтпай турганы бышык. Жаңы муун өз жерине бара албай калышы ыктымал. Түз ободо BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги.
Сириянын өкмөт күчтөрү Дейр-аз-Зур шаарындагы өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топтун курчоосунда калган аймакка жетти. Сириянын армиясы жана Хезбулла сыяктуу өкмөттү колдогон күчтөр бир нече жылдан бери курчоодо калган аскерлерге жана 90 миңге чукул жайкын тургундарга жеткенин маалымдады. Кениянын оппозициядагы биримдигинин лидери Райла Одинга конституциялык жана юридикалык кепилдик берилбесе, эмдиги айдагы президенттик шайлоого даяр эмес экендигин маалымдады. Одинга мырза шайлоо комиссиясы добуш берүүдө кандай бурмалоолор болгонун эске алып, өзгөртүүлөрдү киргизиши керек деп белгиледи. Өткөн аптада Кениянын жогорку соту Ухуру Кенята жеңип алган шайлоодо бурмалоолор болду деп, анын жыйынтыгын жокко чыгарган. Кариб аймагына жана АКШнын түштүк тарабына жылып бараткан Ирма бороону өтө коркунучтуу экени маалымдалууда. Шамалдын ылдамдыгы саатына 280 чакырымга жетип, Ирма бороону Ливар аралына бүгүн түнү жетет. Суу ташкын коркунучунан улам айрым мамлекеттер өзгөчө кырдаал абалын киргизди. Кассини космостук кеменин Сатурн планетасындагы миссиясы соңуна чыгып калды. Кеме 20 жыл мейкиндикте жүрдү. Окумуштуулар миссиянын акыркы этабында Сатурн планетасынын таң калыштуу сырларын ачууну көздөйт. Окумуштуудай кызыктуу шакекчелери менен дароо таанымал Сатурн планетасы. Кассини аттуу космос кемеси планета жөнүндө тереңирээк маалымат топтоду. Бул планетаны өтө жакындан тартып алган соңку сүрөттөр. Алты бурчтуу түндүк уюлун, шакекче системасын, ал тургай түндүк чаркырагы дагы сүрөткө түшүрүлдү. Космостук изилдөө миссия соңуна чыкканы турат. Кассини кемеси мейкиндикте 26 жыл бою изилдөө жүргүзүп келди. Изилдөө учурунда кеме Сатурн планетасындагы айдагы чаңды жана эбегейсиз чоң бороон чапкынды биринчи жолу сүрөткө түшүрдү. Эми кеменин күйүүчү майы түгөнүп бара жатат. Андыктан анын космостогу акыркы күндөрү өтө маанилүү. Биз изилдөөнүн натыйжасында көп маалымат топтодук, бирок көп суроолор дагы жаралды. Мисалы, Сатурн планетасындагы бир күндүн узактыгы канчага созуларын дагы деле биле элекпиз. Сатурндун дагы бир суроо бойдон калган сырын Пеги деп аташкан. Биз аны Сатурн шакекчесинин оң тарабындагы кырында байкаганбыз. Карл Мюррей айтылган сырдуу бөлүкчөнү 2013 жылы байкаган. Ал күн Пеги аттуу кайненесинин туулган күнүнө туш келгендиктен сырдуу бөлүкчөнү дагы Пеги деп аташкан. Туурасы 1,5 чакырымга тете болгон бөлүкчө жаңыдан жаралып жаткан же жок болуп бараткандай ай болушу ыктымал. Демек Пеги эмне экенин аныктоого абдан аз убакыт калды. We need to understand. Биз ал эмне болгон бөлүкчө экенин тагыраак түшүнүшүбүз керек. Биз аны бир нече күндүн ичинде изилдеп чыгышыбыз абзел. Эми Пегини кайрадан 14 сентябрда көрөбүз. Чынында аз убакыт калды. Космостук кеменин күйүүчү майы түгөнгөндө Сатурндун атмосферасына кирип жок болот. Эми спорт. Манчестер Юнайтедтин чабуулчусу Маркус Рашфорд гол киргизип, Англия 2-1 эсебинде Словакияны утуп алды. Демек Англия эмдиги беттешин утса, дүйнөлүк чемпионатка жолдомо алат. Буга чейин Бразилия, Бельгия, Иран жана бир нече башка мамлекет жолдомо алган. Британиялык мушкер Антони Джошуа тез арада рингке чыккысы келгенин айтты. Оор салмактагы дүйнөлүк чемпион Джошуа октябрь айында Булгариялык Кубрат Пулёв менен күч сынашат. 6 ай мурун Джошуа украиналык Владимир Кличкону утуп алган. Пулёв болсо 26 мушташында бир эле жолу утулган. Ал 2014 жылы Джошуа апрель айында жеңип алган Кличкого утулган. Жаңылыктардын соңунда 20 000 аба шары менен чыгарма жараткан өнөрпоз тууралуу. Наоми Лакмейер Черофобия аттуу чыгармасында Сидней шаарынын опера үйүндө 20 000 аба шаарына байланып калкып турду. Черофобия деген термин бакытты терс кароону билдирет экен, долбоор психикалык илдеттерди көрсөтүүнү көздөйт. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду да угасыз. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.